Жазгы талашыл жумуштары кечирек башталган Токтогул районунда быйыл 19 миң гектардан ашыгырак жер айдалмакча, анын 6 миңден ашыгы кылкандуудан эгиндери. Эгер аба ырайы бузулбаса өнөктүктүн өз убагында аяктарына толук ишеним бар. Элеттиктердин мындай оптимисттик маанайларынын сыры эмнеде? Жаңы жол айыл аймагынын фермери Талант Өзеков өткөн жылы лизингке мына ушул темир тулпарын алган. Натыйжада иши шыдыр кетип, өзүн эле эмес өңгөлөргө да пайда келтирүүдө. Ушундан уланбы же тракторуна төлөмдөрдү сом менен жүргүзгөндүктөнбү Айтор Насиянын тең жарымынан кутулду. Биз алганда сом менен алганбыз, сом алынганын ушул бир жери пайда болду. Катарлаш доллар менен алгандарга сал кыйналып башты. Сом менен жылыга 150 миң сомдон акча төлөйбүз. 150 миң сомду актайт. Учурда Токтогул районундагы 113 трактордун 300ү даярдык сабына коюлгандыктан жазгы талаачылык жумуштарынын ыргагы жаман эмес. Ал эми алардын 30%га жакыныраагы акыркы үлгүдөгү жаңы техника болгондуктан иш ойдогудай. 3 трактор лизингке алдык. Айыл өкмөттү өзүнүн эсебинен дагы бир трактор кошумча алдык, аны да жаңы алдык ушул 82 үлгүсүндө тракторлордон. Кудай буюрса иш жүрүп атат, азыр мында кызуу жүрүп атат. Жергиликтүү айыл чарбадистеринин пикиринде айдап себүүдө көйгөйлүү маселе жок, бирок райондо суга суу тартыш болгондуктан мээнеттин текке кетүү коркунучу бар. Андыктан өрөөндө 2 жылдан бери Осман атабы сыйрын курууга аракеттер жасалууда. Эгер ал эрте бүтсө, бир сезондо 1 миллион куб суу топтолот. Азырынча ага делинген 14 миллион сомдун тең жарымы өздөштүрүлдү. Ушул 2016 жылдын май айына бүтүрүп беребиз деп аракет кылып атышат азыр. Азыркы күндө иш жүрүп жатат. Саргат айылы жана Осман ата айылы, Үчтерек айылы, анан жанагы үлүшкө берген жерлерине суу менен өтө тартышта ошол маселе чечилет. Токтогул районундагы айдоо аянттарынын 40% кайрак жер. Андыктан аймакта дайыма эле күтүлгөндөй түшүм жыйнала бербейт. Нуркыз Абдрахманова, Бөлөкбай Шеримбеков, Чолпон Мекабазов, Коомдук 1 канал, Токтогул району.